Бүгін Ак үйдүн алдында сөз эркиндиги үчүн мен фейк эмесмин деген аталыштагы тынчтык митинги өтүп жатат. Бул митингдин өтүү себеби болуп Жогорку Кеңештин депутаты Гүлшат Асылбаева тарабынан сунушталган жалган жана такталбаган маалыматтардан коргоо деген мыйзам долбоору болду. Бул мыйзам долбооруна ылайык интернеттеги маалыматтар көзөмөлгө алынат. Жалпыга маалымдоо каражаттарындагы жана социалдык тармактарда. Эске сала кетсек, бул мыйзам долбоору былтырдагы май айында сунушталган. Биз кул эмеспиз. Биз кул эмеспиз. Анда маалыматты манипуляциялоо жөнүндө деп аталган. Бул мыйзам долбоору Кыргызстандагы сөз эркиндигине кандай таасирин тийгизет? Келгилиңиздер, чогуу билелик. Бул мыйзам сөз эркиндигине кандай таасирин тийгизет деп ойлойсуз? Негизи бул мыйзам мындай тандама мыйзам болот да. Ким бийликке каршы чыккандардын ошону эле ооз жабыш үчүн эле болот. Анткени бул мыйзамды иштетириш үчүн же ресурс деле жок, же мындай эме деле жок да өкмөттөчү. Ошол үчүн бул тандама эле мыйзам болуп калат. Так, меня Айсулу зовут, я являюсь гражданским активистом. Я вышла против принятия законопроекта, который в дальнейшем будет ограничивать, скажем так, свободу слова. Каким образом, нам уже ясно, это будет работать только на неугодных граждан, на журналистов и активистов, которые мешают работе власти. Мне кажется, мое мнение такое же, как это было в прошлом году, когда инициировали этот законопроект, что это нарушение свободы слова. Понятно, что чисто риторически они могут говорить о всяких благих намерениях, для чего это делается, но по сути это фактически большой удар по свободе слова в Кыргызстане, потому что из того, что мы за 30 лет, вот фактически мы в этом году юбилей независимости справляем, чего мы добились, это по большей части вот таких вещей, как свобода слова в том числе. А этот закон, который принимают сейчас, это фактически удар по тому, что мы с трудом завоевали и пытаемся отстоять. Поэтому, если этот закон пройдет, то это большой урон по не только престижу международному нашей страны, это удар по всем нам, по гражданам. Потому что возможность говорить свободно то, что ты думаешь, это то, чем мы должны гордиться. А у нас вот эту гордость пытаются отобрать. У них есть, они знают, у них есть инструменты доносить это до народа. Поэтому я считаю, это очень важно отстаивать свободу слова. Иначе все, они за закрытыми дверями, за стенами наша власть будут творить всякие ужасы. Ламайке кыргызча айтып берсеңиз, сиз дагы ушул сөз эркиндигине байланыштуу коркутууларга дуушар болгонсуз. Ооба, бул эми ар кандай преследованиялар, аңдуулар, арттан жүрүүлөр, коркутуулар, басымдар буга чейин болуп жүргөн, бирок бул мыйзамдын азыр калып аткан мыйзамдын негизинде ошол жөн гана эркин сайттарга, ошол убакытта кээ бир активисттерге, мисалы азыр болсо эмне бийликке чындыкты кайсы жагы менен жеткирип калдык да, бул ошол соц тармак аркылуу жеткизип калдык да, соц тармактан эле гана айта алабыз. Ошол эле убакытта мына 1 жыл мурун бизде ошол коронавирус убагында врачтар айтып чыккан, аларды кечирим суратышкан, алар көптөгөн видеолор кайра чыгарышкан. Азыр болсо ошол нерсени мыйзамдаштыргысы келип атат да. Себеп дегенде ошол сен туура эмес маалымат бердиң деп туруп, сени болсо мындай кылмыш ишин козгойлот. Же болбосо сенин аккаунттарыңды, сенин баракчаларыңды жаап алышат да. Бул эми башка авторитарлык өлкөлөрдө, Россияда, Белоруссия, башка өлкөлөрдө мындай мыйзамдар бар. Керек болсо Казакстанда мисалы жазган пост үчүн суракка чакырылып, үйлөрүндө обыск болуп атат да. Ошол сыяктуу бизде да ушундай. Анткени бизде эми башка бийликке үйүнүбүздү жеткире турган бир эле нерсе калды, бул соц тармак да. Соц тармактан ошол Баткен болобу, Кемпирабад болобу, же болбосо ошол Нарында башка маселе болобу, же Көлдө маселе болобу, Таласта маселе болобу, биз эмне кылып атабыз? Соц тармактар аркылуу жеткизип атабыз да. Эми ошол жакта силер туура эмес маалымат таратып атасыңар деп ошол жеткирип аткан баракчаларды жабуу аракетин кылышат. Я ненавижу этот созыв. Этот созыв самый позорный. Этот созыв не в интересах народа. Предатели нашей нации, предатели республики. Мы их никто не выбирал. Их звать никак. Они закончили свой срок, когда 5-летнее пребывание по Конституции завершилось. С этого момента они никто. Тем не менее, эти самозванцы и узурпаторы пытаются нам еще пропихнуть какие-то кривые законы, которые идут против нас. И я, как гражданин этой республики, хочу сказать им: пошли вон. Вы будете наказаны за это. Вы никуда не уйдете. От народа вы никуда не уйдете, от наших законов. Что бы вы себе там не придумывали, что бы вы себе тут не фантазировали. Какие бы дурацкие российские кодексы вы себе туда не пропихивали, вы будете иллюстрированы по всей строгости. И никакая Москва, никакой Воронеж вам не поможет. Я категорически против этого закона, я категорически против вот этого созыва. Они никто. Это абсолютно анормальные, алогичные и противозаконные граждане, которые считают себя зачем-то депутатами.